Жүрөк жашырган чындык. Айдар менен арабызда унчукпай турган аралык бар эле. Бул аралыкты коркуу сезими сактап турган. Сезимдин аягы өкүнүч болуп калбасын деп, мен аны башынан эле тыйгам. Сени жактырам деп айтууга батын албадым. Балким жүрөгү бош эместир. Балким жөн гана убакыт өткөрүп жүргөндүр деп ойлочумун. Ошон үчүн унчукпай калууну тандагам. Ишенбеген жүрөк. Ал сезими улуттуу экенин айткан. Бирок мен ишене алган жокмун. Анткени ишенип алып, таштап кетишинен коркчумун. Сыртымдан кош көңүл болдум. Ичимден болсо сезим күн сайын күчөп жатты. Канчалык жашырсам, ошончолук көзөмөлдөн чыгып бараткандай сезилди. Жалган чечим. Ошол күндөрдүн биринде мен оор чечимге келдим. Айдарга кылп айтууну туура көрдүм да, мындай деп жаздым. Айдар, сен мыкты жигитсиң. Жашсың, таланттуусуң. Артыңдан ээрчиген кыздар көп. Бактыңды сөзсүз табасың. А мен турмушка чыгып жатам. Мени унут, башка жазба. Бул билдирүүнү жазып бүткөндөн кийин анын номерин өчүрдүм. Блоктодум. Андан кийин чыдабай катуу ыйладым. Себеби телефон өчсө да жүрөк өчпөйт экен. Ал билген жок. Бул жалган экенин, бирок ишенди. Ал эми менин жүрөгүм ошол күндөн бери тынч элек. Убакыт, бирок тынчтык эмес. Ансыз күндөр өтүп жатты. Убакыт өз ногунда агып бараткандай сезилгени менен ичимде бир нерсе жетишпегендей турду. Жан дүйнөм тынчый албай, санаам улам ошол эле суроолорго кайтып турду. Эмне үчүн мен бул жалганды айттым? Эмне үчүн аны жактыраарымды ачык айта алган жокмун? Бул суроолор күн сайын ичимди кемирип, жоопсуз кала берди. Мен билчүмүн, ал да жакшы көрчү. Муну жүрөгүм сезип турчу. Бирок ошого карабай, коркуу сезимден күчтүү болуп чыкты. Ичте калган сөздөр. Бул чечим аны эмес, биринчи кезекте мени сынады. Мен жүрөгүмдү тандашым керек беле, же коркунучтуу деп көп ойлондум. Бирок мен коркууну тандап алдым. Ошол себептен бул мен үчүн эң оор, эң чоң сыноо болду. Айта албай калган сөздөр кээде айтылган сөздөн да оор болот экен. Анткени алар адамды таштап кетпейт. Күндөн күнгө ичиңден жаңырып, эске сала берет.